Бизде жакшы жумуш орундары түзүлүп атат да. Мына ошого биз сиздерден суранат элек, мына ушул жердеги, бул жакта жүргөн жарандарыбызга айтып, биз менен тыгыз байланышта болуп, ошол өлкөбүзгө кайтып барып иштесе, аз аздан мындай кайта турган учур келди, урматтуу мекендештер. Андыктан мен айтат элем, албетте, сиздерди жана сөзүмдүн башында да айттым, 30 жыл бизди бактыңыздар, өлкөбүзгө эбегейсиз чоң салым коштуңуздар. Эми биз, мамлекет, бийлик, өзүбүздүн ушу мекендештерибизге камкордук көрө турган учур келди. Төрага Шакиев: мигранттарыбыз да өз мекенине кайтчу күн алыс эмес. Төрага Нурланбек Шакиев баштаган Жогорку Кеңештин делегациясы Россиядагы расмий иш сапарынын алкагында аталган өлкөдөгү кыргыз диаспорасынын өкүлдөрү менен жолугушту. Жолугушууда кыргызстандыктардын укуктук абалына байланышкан маселелер талкууланып, миграция жаатындагы негизги көйгөйлөр көтөрүлдү. Суроо жооп иретинде өткөн баарлашууда каттоого туруу, төрөлгөн балдарга документ алуу, милдеттүү медициналык камсыздандыруудан өтүү, ар кандай себептер менен абакка түшүп калгандардын мекенине экстрадициялоо, каза болгондордун сөөгүн Кыргызстанга жеткирүү жана айрым маркумдарды Россияда жерге берүү үчүн атайын жай бөлүү мүмкүнчүлүгүн караштыруу маселелери айтылды. Муну менен катар эмгек мигранттарынын Кыргызстандын экономикасына кошкон салымы өтө чоң экенин белгилеген төрага акыркы жылдары мамлекетибизде маанилүү реформалар жүрүп, өнүгүүгө багытталган олуттуу кадамдар жасалды, маяналар көтөрүлүп, калктын социалдык турмушун жакшыртуу жаатында ири долбоорлор ишке ашырылууда. Буюрса, көптөгөн жумушчу орундар түзүлүп, эмгек мигранттарыбыз да өз мекенине кетчү күн алыс эмес деди. Андан тышкары, Кореянын Сеул шаарынын жергиликтүү кеңешине депутат болуп шайланган Айсулуу Ашыралиеваны мисал кылып, Россия жергесинде да эмгеги менен эл ишенимине ээ болгон улан кыздарыбыз арбын чыксын деген тилегин билдирди. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга чыгып келүүнү ниет кылсаңыз, сизге тажрыйбалуу айдоочу Нуралы мырзаны сунуштайбыз. Биздин Ай-Форт унаалар кызмат кылат. Унаабыз ыңгайлуу жана кенен, жолдо кыйналбайсыз. Жолго чыгаарда документти черныйдан текшеребиз, без пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек: метро Проспект Мира, 39А. Биздин байланыш номер: +7 937 762 37 30. Бизде жакшы жумуш орундары түзүлүп атат да. Мына ошого биз сиздерден суранат элек, мына ушул жердеги баардыгыңыздар аттуу баштуу, ушул жерде келип, нечен жылдардан бери өзүңөргө кадыр барк күтүп, сый урмат күтүп, биздин бир топ мекендештерибизге жол көрсөтүп, акыл айтып иштеп келаткан азаматтар отурасыздар. Сиздер ошол акылыңыздарды, ошол кеп кеңешиңиздерди биздин бул жакта жүргөн жарандарыбызга айтып, биз менен тыгыз байланышта болуп, ошол өлкөбүзгө кайтып барып иштесе, аз аздан мындай кайта турган учур келди, урматтуу мекендештер. Андыктан мен айтат элем, албетте, сиздерди жана сөзүмдүн башында да айттым, 30 жыл бизди бактыңыздар, өлкөбүзгө эбегейсиз чоң салым коштуңуздар. Эми биз, мамлекет, бийлик, өзүбүздүн ушу мекендештерибизге камкордук көрө турган учур келди.